Kırgızistan'a gidiyoruz. Sınırda tansiyon yüksek. Muhafız birlikleri arasındaki çatışmaların ardından varılan ateşkese rağmen gerilim devam ediyor. Kırgızistan hayatını kaybedenlerin sayısının 24'e, yaralı sayısının ise 121'e yükseldiğini açıkladı. Batken bölgesinde ise olağanüstü hal ilan edildi. Kırgızistan-Tacikistan sınırındaki gerilim bir kez daha tırmandı. Çarşamba günü başlayan ve şiddetlenen çatışmalardan sonra Cuma günü ateşkes sağlandı. Ancak ateşkese rağmen çatışmalar zaman zaman devam ediyor. Kırgızistan, Tacikistan'ın sınırdaki bazı köyleri top atışlarıyla vurduğunu duyurdu. Batken bölgesinde olağanüstü hal ilan edildi. Tacikistan'ın işgal ettiği açıklanan tüm köylerin geri alındığı bildirildi. Kırgızistan tarafı çatışmalarda 24 kişinin hayatını kaybettiğini, 121 kişinin yaralandığını açıkladı. On binlerce köylü evlerini terk etmek zorunda kaldı. Kırgızistan'ın Batken bölgesinde çatışmalar sırasında 9.000'den fazla ev yandı. Ушул Булак Башы жайлоосунда жүргөндө Sınır bölgelerimizde durum hala ciddiyetini koruyor. Tacik tarafla vardığımız anlaşmanın gereğini yerine getirdik. Ancak Tacikistan ağır silahların geri çekilmesiyle ilgili anlaşmaya uymuyor. Tank, top ve zırhlı araçları şu anda sınırımızda duruyor. Согдо областынын жетек Türkiye tarafından Batken'de inşa edilen evler de ateşe verildi. Kırgızistan Sınır Muhafız Hizmeti, Tacikistan tarafının Batken dışında Oş ilinin Çonalay bölgesindeki köylere ve sınır karakollarına da saldırı düzenlediğini açıkladı. Gelen bilgiye göre saldırıya maruz kalan Çonalay'daki köylerin sakinleri de tahliye ediliyor. Кырдаал чыңалуу бойдон сакталып турган, ок атышуулар бирок токтолгон. Bugün Batken bölgemizdeki çatışmalardan sonra Tacik taraf Oş ilimizin Çon Alay bölgesine, Karamık köyüne ve sınır karakolumuza ağır silahlarla saldırdı. Şu anda Çon Alay bölgesindeki köylerde yaşayan vatandaşlarımızın tahliyesine devam ediyoruz. Dediğim gibi sınırımızda durum hala hassas. Tacikistan tarafı anlaşmalara uymuyor. Durumun her an kontrolden çıkma ihtimali mevcut. Караштуу Достук айылында жайгашкан Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov da halka seslendi. Japarov, ne pahasına olursa olsun devletin toprak bütünlüğünü koruyacaklarını ve sorunu çözeceklerini söyledi. Kırgızistan'la Tacikistan arasındaki çatışmalarla ilgili Türk Devletler Teşkilatı Genel Sekreteri Bağdat Amreyev de açıklama yaptı. Açıklamada Türk Devletler Teşkilatı'nın ağır silahlar kullanılarak gerçekleştirilen saldırıyı kınadığı ve teşkilatın kurucu üyesi Kırgızistan'ın sorunun barışçıl yollarla çözümüne yönelik çabalarını desteklediği ifade edildi. Tartışmalı sınır bölgesinde geçen yıl yaşanan silahlı çatışmalarda 49 kişi ölmüş, 260'tan fazla kişi yaralanmıştı. İki ülke arasında uzun yıllardır yaşanan arazi tartışmaları, sınır anlaşmazlığı ve su paylaşımındaki ihtilafa nihai çözüm bulunamadı.